Эгерде мынакей төшөккө жатканыңарда кечинде эле мынакей азыр кечке чейин чарчайсыңар да, кечинде жатаарда төшөккө жатканда көзүңөрдү жумуп алып туруп Алла менен сүйлөшкүлө. О Алла, сен мени билесиң, сен мени көрүп турасың, мени тилектеримди аткарып бергин. О Алла, мени жөн эле чыдап салба. Мен келечектеги мындай айтканда ушул бүгүнкү болгон сабактай айта тургандай болоюн. Бүгүндө биз адамдар кандай ушул жерге келип атканбыз, мен дагы ошо мүмкүнчүлүк бер, мен дагы кийин жардам берейин. Мени жашоомасын оор сыноо салып койдуң, бирок бул сенин мага кылган жакшылыгың. Сен мага жакшылык кылган себебинен сен мага ушундай сыноо бердиң. Бул сынооңдон мен чыгам. Алла, сен мени жакшы көрөсүң, ошон сен менин тамагымды берип атасың. Жакшы көрөсүң, ошо мага кийимиңди берип атасың. Сен мени жакшы көрөсүң, ошонун себебинен со үйүмдү берип атасың. Сен мени жакшы көрөсүң, ошон үчүн сен мага уйку берип атасың. Сен мени жакшы көрөсүң, ошон сен мени уктатып атасың. Сен мени жакшы көрөсүң, ошон сен илим берип атасың. Сен мени жакшы көрөсүң, ошонун себебинен субханалла мени көчөдө калтырган жоксуң. Сен мени жакшы көрүп өткөнсүң, Алла. Мени тээ жактан бир жерден бир молдону алып келип керек болсо, эмнекен сүйлөтүп койдуң. Сен өзүңдү, сөзүңдү молдонун ооз аркылуу мени жакшы көрөңдү билгизип койдуң, Алла. Алла Таала кайрылгыла, Алла Таала. Анткени Алла Таала айтат го, силер мага кайрылгыла, мага дуа кылгыла. Мен силерди унуткан жокмун. Мен силерге берем. Силерди мен дайым дагы жакшы көрөм. Силер эмнекен Уд'у раббакум тадарру хуфията. Уд'у раббакум тадарру хуфията. Силер өзүңөрдүн жаратуучуңарды дейт. Эмнекен купуя жүрөгүңөрдөн отуруп, көзүң жумуп алып, Алла деп субхана сурагыла дейт. Демек карагыла, Алла Таала эмнекен сүйөт экен. Алла Таала чыдабайт экен эч качан. Пендесин чыдап коет деп ойлобош керек эч ким. Мүмкүн эмес. Жакшы дагы, жаман дагы бир гана Алладан болот.